Эң биринчи жолу менин үйүм курсун берип жатканда, мен айымдарга жөн эле текшерүү максатында эксперимент кылып көргөм да. Ошондо мына ушул айым Казакстанда туруп, үйлүү болгон болчу. Ассалому алейкум, кандайсыздар, кыздар? Мен жаңы көчүп келдим, Аллахыма чексиз шүгүр. Жаңы үйүм бул. Ошол учурда ал айым өзүнүн мындай эски квартирада жашап жүрүп, курска келгенден кийин 15 күндөн кийин кандайдыр бир кереметтер менен, кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөр менен эски үйүнөн жаңы үйүнө чыккан. Эмне үчүн? Анткени курска келгенде эле точка А ны, точка Б ны конкреттүү түрдө койгондо, биздин вот адамдардын мээси кадимкидей бир нерсеге фокус алат дагы, ошол проблеманы чечүүгө киришип баштайт да. Ошондуктан бул айымга ошо бир эле кичинекей нерсе жетишсиз болуп жаткан, мындай аныктай албай жүргөн да. Точка Асы, точка Бсы конкреттүү болбой жаткандыктан, курска келгенде конкретно аныктап алгандан кийин проблемасы чечилди. Ошондуктан менин үйүм курсундагы программа биздин ички дүйнөбүз, подсознание, сознание, разум, бессознание, айтор, денебиздин үстүнөн, душабыздын үстүнөн иштей турган 15 этаптан турган программа. Мына ошол программаны өткөнүбүздөн кийин сөзсүз түрдө убакыты келгенде сизге кандайдыр бир сонун мүмкүнчүлүктөр жаралат үйлүү болушуңузга. Ал үчүн сиз ишенип, мага келишиңиз керек.